Hello everybody, how are you? My name is Element Kyrgyz. I'm from Kyrgyzstan, but I live in Turkey right now because I'm studying here. I know speak Russian and speak Turkey and little Arabic. Right now I'm learning speak English. If you want to learning speak Turkey, I can help you. Okay. Assalamu alaikum достор, мен сіздер менен бүгүн Кубанычбек уулу Эламан, волонтермун да айтканда ыктыярчылар. Же болбосо шаарга келгенде кайсыл коомдук бирикмелерди тандасаңыздар жакшыраак болот деген сунуш кеңештер менен бөлүшөбүз. Менин YouTube каналыма каттала кетиңиздер, колдоо иретинде кыргызча, орусча, түркчө жана өзүбүздүн контенттерди колдоо көрсөтүңүздөр. Көбүрөөк мисалы тамашалуу, башкага караганда илим билимге багытталган контенттерди канчалык колдосоңуздар каналдын өсүүсү менен ага тартылган адамдар да көп болот. Андыктан баарыңыздардан колдоо күтөм. Лайк басып каналга каттала кетиңиздер. Урматтуу достор, волонтер деп айтып жатканымдын себеби анткени көпчүлүк кыргыз тилде ыктыярчы эмес, балким волонтер деген сөздү жакшыраак тааныйт. Мына ошондуктан волонтер болуунун өзгөчөлүктөрү жана алардын пайдасы тууралуу биринчи ирет айта кетсек, эгер сиз кайсы бир коомдук бирикмеге барып катталсаңыз, же болбосо ошол коомдук бирикмеде иштесеңиз, волонтер болуп жүрсөңүз, сөзсүз ошол жерден сертификат, мындайча айтканда, мактоо баракчасы же болбосо ошол коомдук бирикмеде жүргөн, ыктыярчы болгон деген мактоо баракчаларын же болбосо ошондой эле каттарды алып жүрүңүздөр. Бул себеби сыртка окууга чыккандар же болбосо кайсы бир стипендиялык программага тапшыргандар аябай жакшы билет, аябай керегине жарайт жана пайда берет. Жана ошондой эле дүйнөлүк, мындайча айтканда, дүйнөлүк уюмдар бар. Мисал катары Кыргызстанда кайсы уюм бар десеңиздер, мен силерге Кызыл Ай коомдук бирикмесин сунуштай кетем. Кызыл Ай эмне десе, бул тез жардам, ушул сыяктуу тазалоо, жашылдандыруу, адамдарга жардам берүү ушул багыттарда иштейт көбүнчө. Жана бул дүйнөлүк уюм катары саналып, анын канчалаган өлкөлөрдө бирикмелери бар да, жана ошондой эле Кыргызстанда дагы булардын штаты бар. Ошондуктан ага катталыңыздар, ага жөнөкөй эле ала бербейт, ага онлайн каттоо жасайсыздар, андан кийин кайра барасыздар. Ошентип коомдук бирикмеге киргенде сиздерди официалдуу түрдө ыктыярчы деп кабыл алышат жана сиздерге бул Түркияда окуу болсун, же болбосо башка чет мамлекеттерде окуганда дагы кайсы бир стипендиялык программаларда сиздерге аябай пайдасы тиет. Мен таанып билип жүргөн, өзүбүз дагы ошол жакта ыктыярчы болуп жүргөнбүз. Бир адамдан бир китеп коомдук бирикмеси долбоору бар. Ошол долбоорго дагы ыктыярчы болсоңуздар, дагы жалаң гана китепкөйлөрдүн башы бириккен жер, ал жерге барсаңыздар дагы мен сунуштап кете турган уюм Кыргызстанга официалдуу түрдө коомдук бирикме деп жарыяланган. Анан дагы айта кетчү нерсе, сөзсүз түрдө Кыргызстандын мамлекет тарабынан каттоого алынган уюмдарга барыңыздар. Анткени жооптуулук ошол мамлекет көзөмөлдөп турат, текшерип турат дегендей. Эгер сиздер каттоосу жок бир уюм менен бар ошол жакта ыктыярчы болуп жүрсөңүздөр, эгер ал кийинчерээк Кудай сактасын бир туура эмес нерсе жасап алса, сиздерге дагы зыян тийип калуусу ыктымал. Мына ошондуктан эгер сиздер кайсы бир коомдук бирикмеге ыктыярчы болуп жатканыңыздарда, ага сөз түрдө маани берип, сөз түрдө алдын ала сурап, анан катталыңыздар. Деги эле айтарым, биринчи курс болуп келгениңиздерде, деги эле айылдан келген туугандарда көбүрөөк мондай кездешет да. Шарга караганда айылдан келгендер аябай ыктыярчы болгонго, мындай достошуп жүргөнгө ошол нерселерге аябай тартылабыз. Бир четинен жакшы, бир четинен дагы ойлонуп караганда, урматтуу студенттер, биринчи курста келгенде мен дагы катачылык жасагам. Сиздер дагы бул катууну жасабоо үчүн айтып жатам. Биринчи курска келгенде сиздер аябай күчкө толуп келесиздер, эмоция дегенде, энергия дегенде бар болот да, бирок келип эле окууну таштап окуйбуз буюрса болот да, уже жаңы эле келдик, уже биринчи курспуз деп коебуз дагы. Карасаң биринчи модул өтүп кеткен болот да. Барып группалаштар менен чай ичип, группалаштар менен киного барып, группалаштар менен туулган күн тозуп, ушундай плашатка барып дегендей. Эгер сиздер сөз түрдө ата энеңиздердин акчасын алып, ошончо окуйм деп келгенден кийин мүмкүн болсо ошол биз жасаган каталарды жасабай, биринчи курста, биринчи модулда айрыкча аябай тырышып окуп койсоңуздар, андан ары баягы пайдубалдын асты бекем болгон сыяктуу кийинки тепкичтер аябай сиздер үчүн жеңил болот. Тилекке каршы мен ал катаны жасагам, ошон үчүн сиздерге жасабасын деген иретти айтып атам. Экинчи сунуш Бишкекте аябай ыраазы болгонум. Мурда
суу сатып алганда же болбосо көчөдөн суу алуу, албетте крандардан, мисалы домдордун крандарынан студенттер суу ичет көпчүлүгү, бирок ичпеңиздер. Хлор менен колдонулган жана ошондой эле көпчүлүк студенттер ачка жүрүүнүн негизинде аябай ооруга көп чалдышат. Мисалы мен апам айтат болчу, кийимиң жыртык болсо аны бүтөөгө болот, аны жамоого болот, бирок курсагың ач калса курсакты жамай албайсың. Эч качан ачка жүрбө, кийим алганча тамак ал деген сөзү бар да. Мына ошондуктан Кыргызстанда жүргөнүңүздөрдө кийимге эмес, көбүрөөк курсакта жамаганга аракет кылыңыздар. Албетте студенттер, биринчи курс болгон студенттер башында иштегенди да билбейт. Келип дагы иштеп кетпеңиздер, анткени келип эле иштеп кетсеңиздер, окууну алып кетүү аябай оор болуп калат. Эки жүктү бирден алып кете албайсыздар. Жана ошондой эле көчөлөрдө көрсөңүздөр мындай бутылкалар сатат. Ушул бутылкаларды алып аласыздар. Бул неге десеңиздер, суу куюп жүрөсүздөр. Мен азыр дагы Туркияда жүрсөм дагы, башка жакта жүрсөм дагы ушуга сууну куюп толтуруп алып, жанымда алып жүрөм. Анткени мен ашыкча акча коротууну каалабайм. Бул деле Туркияда 5 TL, Кыргызстанда 30 сом азыр, 35 сом. 35 сомду короткончо 35 сомго бир нан сатып алсаңыздар болот дегендей. Күнүнө аз дегенде адам 2 литр суу ичип атат. Демек сиздер 60 сом короткон болосуздар. 60 сомду үнөмдөп, көчөдө ушундай суу куюучу жерлер ачылган домдордун астында. Байкасаңыздар керек, ошол жерге барып болгону 3 сомго ушул бутылканы толтура аласыздар. Ал бул менен сунуш сиздерге. Жүргөнүңүздөрдө бир аябай мындай жолга жолуктурасыздар да. Сен студентсиңби? Аз убакыт коротуп көп акча табууну каалайсыңбы, онлайн отуруп акча табууну каалайсыңбы деген аябай көптөгөн сунуштар туура сиздерге келет. Мен айта кетет элем, урматтуу менин досторум, ага алданбаңыздар. Эч качан жеңил акча жеңил табылбайт. Жеңил акчаны таап аткан адамдар дагы оор масштабтуу жолдорду басып келип, жылдардын убактысын коротуп, анан гана жеңил акча табып атат. Программисттерди айта алабыз, мисалы, мугалимдерди айта алабыз дегендей. Ошондуктан эч качан андай жалган курстарга алданбаңыздар. Алар болгон сиздердин акыркы чөнтөгүңүздөрдө калган баягы 100 сомду дагы алгысы келгендер. Реалдуу билимди алганга аракет кылыңыздар. Мисалы, алдап кетчүлөр аябай көп. Биз дагы алданганбыз, сиздердин дагы алданып калууңуздарды каалабайбыз. Мисалы, аз убакытта студент болуп акча табууну каалайсыңбы? Мынча сом котор, же болбосо мынча акча алып кел, анан сен артыңа мындай адамды тарт, анан сен бизнесмен болосуң, сен күчтүүсүң деп туруп, сени мындайча айтканда костюм кийгизет, сен деген өзгөчө адамсың дейт да. Анан костюмду кийесиң, анан эмеге чыгарат, мындай сүйлөөчү жерге чыгарат дагы, сүйлөйсүң, анан мен ушинтип келип калгам деп жаттама сөздөрдү жаттап сүйлөйсүң. Бирок сага аябай жакшы көрүнөт, сен бизнесмен экен деп сага жан келгендер сүйүнөт. Бирок тилекке каршы сен чөнтөгүңдө 1 сом жок, болгону өзүңдү күчтүү духовой вагон берип коет дагы, бирок эч кандай эч нерсе таба албайсың. Мына ошондуктан андай мотивация берген, мотивационный курстарга эмес, реалдуу билим берген курстарга барсууну сунуштайм. Мисалы, тил үйрөнүү эч качан адамга зыян алып келген эмес. Бир тил билген бир адам, 2 тил билген 2 адам. Ошондуктан мүмкүн болсо реалдуу тил багытында, мисалы сыртка чыкканда математикадан биз аябай кыйналабыз. Дүйнөлүк мировой математикалык экзамендер аябай чындыгында биз үчүн бейтааныш десем болот. Мына ошондуктан студент болуп келгениңиздерде, айрыкча айылдан келген достор, аябай бир өзгөчө сезимдерге, өзгөчө бир эмоцияларга кабылат да. Мисалы, жаңы келгенде жаңы чөйрө, кээ бирөөлөр квартирага, кээ бирөөлөр общага, жана ошол убакта жаңы достор артырасыздар. Керек болсо жолуңуздардан сүйүү деген бале чыгат. Бирок ошондой болсо дагы бул жашоодо туура жолду тандоого аракет кылыңыздар. Албетте жол тандоо өзүңүздөргө байланыштуу, туура чөйрө табуу дагы өзүңүздөргө байланыштуу. Бизди өтө сонун тарбиялады. Бишкек бизди адам кылды десем болот. Таң көрүү шаар деген шаар экен да, шаардын чоңу болбой тар экен да, түп бирбинин тааныбас адамдарга түртөшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң, улууга ким элеңдейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. 2 волга айдыган шаардыгыңдан эшекке минген айлыкпай экен да дегендей. Шаардын бир өзгөчө аурасы болот, өзгөчө нерсеси болот. Албетте шаар дагы жакшы.
Мына ошондуктан мен айтат элем, туура чөйрө тандаңыздар. Волонтерлук деген дагы бул туура чөйрө. Албетте жакшы бир багытта иштесеңиздер, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдү өнүктүрүп кетесиздер. Анткени 5-6 саат университетте болсоңуздар, калган убактыңыздар көчөдө же болбосо башка жакта өтөт. Аны туура пайдаланып алсаңыздар болот. Бул бизден кеңештер болду. Албетте туура кабыл алып, биздин каналга колдоо көрсөтөсүздөр. Башка тилдеги чыккан видеолорубузга дагы түшүнбөсөңүздөр дагы кээде колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Буюрса жакын арада көрүшөбүз. Биздин түрк тили курсубузда катталуу үчүн төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар. Görüşürüz. Goodbye.